Саламатсыздарбы, ободо маанилүү маек. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген куруучусу, Имарат Групп бирикмесинин президенти Бейшенбек Иманалиев. Биз менен чогуу болуңуздар. Саламатсызбы, Бейшенбек мырза? Студиябызга куш келиптирсиз. Келе жаткан жаңы жылыңыз менен. Мына биз сизге чейин дагы бир топ ишкерлерди чакырып, ушул жаңы келаткан жаңы жылын куттуктап жана 2018-жыл эмнеси менен эсинде калды, ошол жөнүндө суроо узатып жаттык эле. Анда эмесе кезек сизде. 2018-жыл албетте жалпы кыргыз эли үчүн жана биздин ушул Имарат Групп компаниясынын эли үчүн жаман жылдардан болгон жок, абдан ийгиликтүү жылдардан болду деп айтсак жаңылбайбыз. Албетте, Имарат группасы ушул Кыргызстандын жакшынакай стабилдүү шартында, жакшынакай эркин эмгектенип жаткан кези, биздин мекемеде болжол менен бир 700 адам иштеп жана айлык таап, үй бүлөсүн багып жатат. Демек, биз дагы ушул эле калкыбызды эмгек, жумушчу орду менен камсыз кылууда артта эмеспиз. Андан кийин эми биз негизинен албетте көп кабаттуу турак жай комплекстерин курууга адистешкенбиз. Андан тышкары, өзүңүздөр билесиздер, биз ушул мектептердин курулуштарына активдүү катышып, өз мөөнөтүндө абдан сапаттуу кылып бүткөрүп, мына быйыл эле ушул Бишкек шаарында эң чоң мектепти бир 10 айдын ичинде бүткөрүп берип, ушул 1-сентябрга жакшынакай кылып ичи сыртынын баарын бир 70%, 70% ушул материалдардын баарын жаңы материалга алмаштырып, жаркыратып, ушул университеттей кылып, академиядай кылып, жакшынакай кылып өткөзүп бердик. Анан ама азыркы күндө дагы ушу иштеп жатабыз, ишибиз жаман эмес. Өкмөтүбүзгө ошол эсептеп, кандай эсептин ченемине жараша ушул салыктарды төлөп, социалдык фондуга которчу акчабызды өз учурунда которуп, болгон ишибизди ийгиликтүү аткарып атабыз. Андан тышкары эми өзүңүздөр билесиздер, бул курулушта дайым эле керектүү сандагы адамдар боло бербейт. Биз ушул экини ушу кыргыз балдардын, кыргыз кыздардын, балдарынын эсебинен ошо биздин өндүрүштүк мектепте, Имарат Строй группаны биз курулуш өндүрүшүндөгү чоң академия, мектеп деп айтабыз. Ошол жаштарды чогултуп, ошол курулуш адистигине, мисалы үчүн кышкыноочулукка же болбосо арматура ушул тизгенге же болбосо ушул ширетүүчүлүккө, ушул бийик абдан крандарды айдоого, автомобилдерди жана курулуш техникаларын жөнгө салууга баарын үйрөтүп, ушул бир атанын баласындай болуп ынтымактуу компаниянын үстүндө иштеп жатабыз. Жакшы экен, сөзүңүзгө аралжы. Мына ушу курулуш компаниялары бизге конокко келгенде көбүнчө көрүүчүлөрүбүздөн келген суроо: бүгүнкү күндө шаарда абдан мындай курулуштар көп салынып жатат, ошолордун бекемдигине жакшы бир жер титирөө же болбосо ушундай бир жаратылыштын кырсыгы болсо, ошого туруктук берерине бул курулуш компаниялары кандайча кепилдик бере алышат деген суроону көп узатат. Бул боюнча сиздин пикириңиз? Менин оюмча, мен бир эки ооз сөз менен сүйлөшүп түшүндүргөнгө аракет кылайын. Биздин Имарат Группка кирген үч Имарат Строй, Имарат Прогресс, Имарат Констракшн, үч компания таза ушу курулуш монтаждоо жумуштары менен иштейбиз жана өзүм айтып кеткен курулуш, турак жай курулушу менен алектенебиз. Эгерде мен айта турган болсок, албетте биздин компания абдан жогорку адистеги курулушчулардан түзүлгөн. Айрымдары 70ке келип калды, айрымдары 60ка келип калышты. Но албетте көпчүлүгү жаштар жана 50 жаш курагынын тегерегиндегилер. Булар өтө жогорку мындай адистекти курулушчулар. Булардын баары ушул конкурс менен тандалып алынган. Анан жумушчуларыбыз дагы абдан ак пейил, абдан чын жүрөгү менен иштеген кыргыздын жаштары. Анан эми биз өзүбүздүн куруп аткан курулуштарыбыз боюнча эч кандай мындай тынчсызданбайбыз. Анткени өзүңүздөр билесиздер, 50-60 жыл ушул советтик илимпоздор иштеп чыккан эреже, ошол көрсөтүлүп чыккан бир том том китептер бар, «Строительные нормы и правила» деп коет, курулуштагы эреже жана ченемдер. Биз ошонун баарын так сактап, ар бир арматураны жеткиликтүү ушундай ширетип, ар бир бетонду колоннага болобу, балкага болобу, өзүнүн өзгөчө кийинки учурда жаңы ыкмалар да кирип калды: бетонго кошулмалар кошулат, суукка карата, ызыкка карата жана башка. Айтор айтып отурса, көп сөз бар. Биз ошонун баарын тыкыр, абдан катуу сактайбыз. Өзүбүздө ошол сапатты текшерип турган, кадимкидей айлык алып иштеп аткан группа бар. Алар ар дайым объектилерди кыдырып, бул инженер, прораб, ошол аткаруучу директордон тышкары, ушулардын баары көзөмөлгө алып турабыз да. Андан тышкары, албетте, өкмөттүк мекемелер бар. Атайын ошол биздин курулуштарды келип, этап этабы менен ар бир тиги коюлган каркас темирлердин баарын текшерип, ошону текшерүүдөн өткөрүп, бетондордун маркасы сакталганбы, сакталбаганбы, ошонун баарын өткөрүп турат. Ошол себептен биз өзүбүз, кудайга шүгүр, ооз кесир болбосун, куруп аткан ушул турак жайларыбыз өтө ишенимдүү, ошо биздин сейсмикалык зонанын шартына жараша деп эсептейм. Анан калган курулуш компаниялары жөнүндө мен жакшы же жаман сөздөрдү айта албайм. Бирок, албетте, жанагы өкмөттүк көзөмөл кыла турган, өкмөттүк текшере турган ушул мекемелер бар. Менимче, алар дагы абдан туура иштеп, талап кылып аткан болуш керек. Ошон үчүн курулушчу катарында ушу эртең бир анча мынча бир балл дагы жер титирөөгө жыгылып калат, жыгылып калган курулуштарды куруп атат дегенге мен анча кошула албайм. Албетте, мен баардыгына гарантия бере албайм. Ошентсе дагы ушул өкмөттүн астында дагы көзөмөлдө бул. Анан эми жаман эмес го деп мен ойлойм. Ушул негизи куруучулардан, үй куруучулардан, жеке ишкерлерден өзүңдү биз ар бир элдин абалын билүүгө болот дейт да. Анткени, мисалы үчүн, сиздер салган үйдү көбүнчө кедейлер сатып алабы же байлар сатып алабы, же кийинки учурда жалпы эле эл жапырт сатып алып атабы, ошондон бир статистиканы карап чыкса болот дейт. То есть сиздин пикириңиз боюнча, сиз ошо салган үйлөрдү көбүнчө кайсыл биздин жарандар сатып алат: байларбы же сырттан келгендерби? Эми бул контингентти алып карап көргөндө, албетте, бизде кымбаттамдар да бар. Кымбат тамдар бар, 1100 доллардан ушул сатылган тамдар да бар. Бирок менимче, балким, акыркы 5 жылда баягы ушу бай адамдар балким алып, кичине тоюнуп дегендей калганбы. Ну, алар кичине жайыраак өтөт. Бирок албай калган, токтоп калган учур боло элек. Анан кийинки ортого дагы тамдар, булар эми 800 доллардан же 700 доллардан сатабыз. Анын кайсы райондо экенине байланыштуу, кандай шартта экенине байланыштуу ушундай, алар деле жакшынакай өтүп атат. Анан кийин эми, кудай буюрса, биз ушу пландаштырып атабыз, проектиси мына түзүлүп, өзүбүздүн мекемебиздин күчү менен биз ушу жер сатып алып, өзүбүздүн күчүбүз менен ушу 600 доллар, 700 доллардын ортосунда колуна ачкычты берип койгондой бүтүрүп, ушу баягы Советтер Союзунун учурунда ошондой ачкычын эле берип койчу эмес беле, биз ошондой деңгээлде иштеп жатабыз. Уже иштер, проекттер башталып, бир кандай неме. Анан эми бул чет элдеги кыргыз жаштарына да ыраазы болсок болот. Биздин кыргыздын жаштары, кыздары, жигиттери Россияда дагы бир топ абдан жакшы иштерди иштешет экен. Мына ошол жерден дагы сатып алып, ушул которуу жолу менен которуп аткандар бар. Батышта дагы иштеп, жакшынакай аз болсо дагы ошо сатып алып аткандар бар. Америкадан иштеп аткандар дагы бар. Керек болсо, ошолордун баары алып, биз эми ушул элди алдабайбыз да, биз ушул. 2 жылда бүтүрөбүз десе, 2 жылда бүтүрөбүз, 3 жылда бүтүрөбүз десе, 3 жылда бүтүрөбүз. Анан ошону бүткөрүп, анан квартирага берип коюп, анан мындай жүрөгү жай алып кетип калган, ошол жерден улам кабарлашып турган кардарларыбыз дагы толтура. Ошон үчүн эми биз өзүбүздүн баягы курулуш кесибибиз боюнча оокат кылалы деген адамдар чогулгандан кийин, биз башка мындай кошумча бизнестер менен алектенбейбиз. Азбы, көппү элден түшкөн акчаны ушу өндүрүшкө жумшап, өндүрүштү токтотпой, өндүрүш сапаттуу курганга аракет кылабыз. Эми албетте, эми баардыгы тең өз учурунда төлөй албайт, көпчүлүк элдер кечигип төлөшөт. Ошол себептен бизден банктардан чоң чоң кредиттерди алып, курулуш өндүрүшүн токтотпой, ушинтип жүргүзүп турабыз. Биринчиден, бул графикти сакташ керек. Тиги сатып алуучулардын астында. Экинчиден, бизде иштеп аткан ошончо киши, эгерде биз акча түшпөй жатса, биз кредит албай койсок, анда жумуш токтоп калат дагы, ал адамдар каяка барат? Жай болобу, кыш болобу, кайра жумуш издешет, кыжаалат болушат. Биздин компаниядагы андан мындай кичине алсыраганга дуушар болушу ыктымал. Ошол себептен биз эми элдин кызыкчылыгы биринчи орунда тургандан кийин, биз банкалардан дагы чоң чоң суммадагы кредиттерди алып, өндүрүштү токтотпой иштете беребиз. Иштетип турасыздар, э. Мына көбүнчө ушул курулуш компанияларда бизде деген мугалимдерге, врачтарга, ушу мамлекеттик кызматта иштеп, бирок мүмкүнчүлүгү азыраак, ошо сатып алганга каржылары жетпеген биздин жарандарга же болбосо кары картаңдарга бир льгота деп коебуз, ошол бир шарт түзүп беришет экен да, арзаныраак бергенге же болбосо бир, кандай десем, көбүрөөк жылга жылдырып бергенге дагы бир мүмкүнчүлүктөрдү берген учурлар болот экен. Сиздерде ал тарабы кандай каралган? Ал эми биз баягы жеке менчик компания болгондон кийин, андай бизде такыр жок. Биз ушу элдин акчасы менен иштеп атабыз, элдин акчасы менен куруп жатабыз. Мисалы үчүн, же сиздин, менин акчамды биз башка бирөөлөргө коротуп, анан ошол мөөнөтүн тиги мындай узартып, ушу жаман акыбалга алып келгенге акыбыз жок. Биз болгону ушул мына Жал микрорайонунда, төмөнкү Жал микрорайону, Алтын Булак деген комплексти курганбыз. Биздин алдын ала эсептер боюнча ал 750 доллардан болуш керек болчу, 800дөн. Бирок биз аны ушул сиз айткан ушу врачтарды, мугалимдерди, жанагы ушундай мүмкүнчүлүгү чектөө, кандай чектөөлүү деп айтканда болбойт, экономикалык мүмкүнчүлүгү мындай азыраактарга азайтып, биз ал жерди ушул 700 доллардан саттык. Негизинен 50 доллар болобу, 100 болобу, ошол жерден биз арзандаттык. Албетте, биз эми мамлекет болбогондон кийин, биздин компания үчүн бул чоң эле мындай оорундук болду да. Эми биз ошончолук биздин ала турган пайдабыз кемиди, бирок ага өкүнбөйбүз. Эң башкысы, ошол адамдар алып, ушундай бейпил турмушта жашап, дайыма бизге ыраазычылыгын айтып турушат. Бул турмуштагы эң башкы нерсе деп ойлойбуз. Ошондой эле мына кайрымдуулук пакети деп коет. Мисалы үчүн, бир жетим балдар үйүн же карылар үйүн өзүңүзгө атайын бир көзөмөлдүккө алган учуруңуз же болбосо салынган үйлөрдөн бир муктаж жетим жесир үй бүлөлөргө үй берген учуруңуз болдубу? Эми албетте, биз ушу өткөн жылы эле, мисалы үчүн, Токмоктогу балдар үйүнө 500 000 сом жумшап, ошонун пристройкасын кайра бузуп, кайра алып, ичин баарын жаркыратып бердик. Андан тышкары, өзүңүздөр билесиздер, эми бизге көп кишилер кайрылат, ден соолугу жоктор кайрылат, өтө турмушу начарлар кайрылат, ветерандардын көптөгөн уюмдары болот экен, булар кайрылат. Биз элге мындай берүүдөн баш тарткан жерибиз жок. Өзүбүздүн бир кайсы бир деңгээлдеги пайыздагы тапкан байлыгыбыздын менен бөлүшүп турабыз. Ал эми жалпысынан, чынын айтканда, бир квартираны бирөөгө бекер берип коюу жагы, азырынча биз эми анчалык чоң деңгээлге жете элекпиз. Эми биз эми мындай, кандай десек, эми колдон келишинче туура, таза иштеп аткандан кийин, анчалык чоң прибыль бизде болбойт. Эми балким, келечекте болуп калышы мүмкүн. Болуп калса, жардам берилет, э? Ооба. Сөздүн аягында биздин ушул жаңы жылдын алдындагы маегибиздин салтын бузбайлы, сизге дагы ушул эл катары эле өзүңүздүн жеке үй бүлөңүз, үйдөгү коломтодогу жылуулук, үйдөгү дайыма сизди жумуштан барганда тосуп алган үй бүлө жөнүндө азын улак айтып кетсеңиз көрүүчүлөргө. Эми рахмат, албетте, бул бир четинен мындай абдан жагымдуу суроо бердиңиз. Мен өзүм, келинчегим өзүм менен тең. Учурунда биз ушул Фрунзе шаарында окуп жүргөндө таанышканбыз. Андан кийин кол кармашып, үй бүлө курганбыз. Бүгүнкү күндө үч эркек уулум бар, бир кызым бар, ошолордон жакшынакай неберелерим бар. Алар ушул алтынчы дем алыш сайын келип, эс алышып, үйдү түп көтөрүп, үйдү базар кылып туруп, анан кийин дем алыш күнү кечинде кетип калышат. Эми ошол чоң бакыт, э? Ошол чоң бакыт. Эми келинчегим болсо көп жылдардан бери эми үйгө карап, бир топтон бери, 10-15 жылдардан бери иштебейт. Эми экөөбүз тең эми пенсионный возрастпыз, бирок баардыгы жакшы. Балдарым эс акылдуу чыгып, кыздарым дагы, кызым дагы ушу эс акылдуу чыгып, эми мага жардам беришип, ушул «Имарат Строй» компаниясында Даниярбек генералдык директор, «Имарат Прогрессте» Бактыярбек уулум генералдык директор. Айтор, жаман эмес. Жакшы экен. Биз сиз үчүн кубанычтабыз. Келе жаткан жаңы жылыңыз менен дагы бир жолу. Кийинки жылы дагы ушундай жакшы саамалыктар болуп, курган үйлөрүңүз батыраак өтүп, кыргыз эли байып, жакшы жакшы заманбап үйлөр салынып, биздин шаарга көрк берип турсун. Дагы бир жолу жаңы жылыңыз менен. Рахмат. Эми албетте, биринчиден, Кыргызстаныбызда тынчтык, бейпилдик болсун, катаал мезгилдер келбесин. Анан эми кыргыз эли абдан эрктүү эл экенбиз. Кудай буюрса, жакын жылдардын арасында экономикабызды мындан да көтөрүп, жакшы турмушка жетебиз деген ишеничти айткым келет. Айтканыңыз келсин, маегиңизге рахмат. Ушуну менен маегибиз соңуна чыкты. Сиздерге бүгүн Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген куруучусу, «Имарат Групп» бирикпесинин президенти Бейшенбек Иманалиев келип маек куруп берди. Берүүнү мен, Үмүт Мукамбетова, алып бардым. Кайрадан кезишкенче саламатта болуңуздар.